Мен Жуманазар тау элес. Мен бул иште баштаганыма Куда хаса 7-8 айдын түзү болду. Жазда баштаганмын. Буга чейин фильтр компания иштеттик, таза суу. Уже конкуренттер көбөйүп, башка жумуш издеп калдык. Ошого ошол себебинен тоок фермага өттүк. Азыр баштаганына 2000 токтон баштадык, Куда кааласа. Куда кааласа көбөйтөбүз муну дагы 10000 токко жакын кылып жазда. Биз буга чейин сертификат алып ток үстүндө окудук. Бишкектен келип бизди окутту. Буну окуп сертификат алдык да. Күнүнө 2 мал жем берилет токторго. Эртең менен саат 7'de берилет. Кечкисин 6'larda, 7'lerde дагы берилет. Стресс болуп калат чужой адам киргенде. Токтор бир адамга гана көнүп калат да. Чужой адам киргенде кадимкидей стресс болуп, токтордун жумурткасынын проценти түшүп кетет. Бул токтор кызарган жерде чокуп баштайт да. Тукумга кирип аткан малда ошол малда өлүм көп болушу мүмкүн, карап туруш керек. Кызарган жерин чокуп кетет. Андан сырткары кызарган деген бул бири бирин тажыларын чокуп таштайт. Ошого тоокторду күнүмдө карап туруш керек. Ооба, тамчылатсалар. Булар чөжөсүнөн чөжө малына үйрөнгөн да булардачы. Оо, бочкада суу болот. Бочкадан бул жака куюлгандан кийин ал тамчылатып ал жактан уже дарыланып келет бочкага чейин. Бочка фильтрлери бар, өзүнүн дарылары кошулат. Андан кийин бул жака келет тамчылатып сугаруу деп. Буга чөжө малына үйрөнүшкөн, бул ушундан суу ичипти. Могул жем салынат акуру мындай айтканда. Буга жем салып турабыз. Өздөрүнүн жеми бар. Т1 деген. Азыр Т1 жем жеп атат. Токтор өздөрүнүн жеми бөлүнөт буларга. Азыр тукумга кирген малда Т1 берилет. Тукумга чейинки G3, G4, G1'den башталат чөжө малынан. G1 чоңойгон сайын G2, G3, G4 болуп бөлүнүп кете берет. Ал тукумга кирген малда Т1 берилет. Күнүнө ар бир тоок башы 120 граммдан жем жейт. Эки миң тоок бир айда акчага салганда 210 000 сомдук жем жеп атат бир айына. Бир тоок күнүнө бир эле тукум тоойт. Азыр тукумга кирип баштады, азыр 1,5 000 тукумга жетип калды. Куда кааласа 96% максимально жеткен малда 96% тукум тоойт. Мындайча эсептегенде 1000 тоогун күнүнө 960 тукум тоойт деген. 2000ге Куда кааласа жетет. Тукум сатуу боюнча бизде азыр кыйынчылык жок. Чет өлкөлөр сентябрдан бери жабылгандан бери тукумдун акчасы көтөрүлүп, азыр биз ушул убакта тукумдун лотогун
260-270 сомго сатып атабыз. Тоок багууну населениясы шаар жергесине туура келбегендиктен айыл жергесине баштадык. Өзүбүз учардан болобуз. Биз азыр Караташ айыл аймагына арабага караштуу. Караташ айыл аймагына караштуу жакта тоок гана салдык. Бул жакта тооктордун өзүнүн жыты чыгат. Ошол себебинен алдыр жергесине салдык да. Тоокунаны баштаганга бизге 4 миллион сом акча кетти. Сеткалар Кытайдан келди. Келип түшү менен биздин могу сетканын өзүнө эле 500 миңден ашык акча кетти. Сарайдын өзүбүз нолдон баштап тургуздук. Өзүбүздүн усталар салып, өзүбүз да жардам беришип 6-7 ай дегенде буну нолдон баштап тургуздук да. Бизге токтор 3 айлыгында келген. Толук вакцинага сайылып бүткөн. Вакцина сайылып бизге даяр болуп келет уже. Бизге келгенден кийин 20 күн 1 айда тукум туу баштайт. Тукум туу баштагандан кийин 2,5 ай дегенде тукумга толук кирип бүтөт. 100% кирбейт, 96% тукумга кирет. Максимально тууган 96%. Өзүнүн китеби боюнча биз окуганбыз да. Китебинде жазылган 96% деп. Тукумду 1,5 жыл деп берилет бизге. 1,5 жыл, 1 жыл 7 ай тукум берет. Андан кийин тооктор кайрадан жаңы тооктор келет бизге. Тооктор алмаштырат да 1,5 жылда. Алдыдагы пландарыбыз 2000 эле тоок менен калып кетпейбиз. Үй бүлөлүк жардам менен, ата энем жардам менен Кудай кааласа кийинки жылдан чоңойтобуз. Биз эле чоң фермага айланабыз Кудай кааласа.